Ассалому алейкум, Facebook колдонуучулар, ассалому алейкум, багбандар жааматы, саламатсыңарбы? Мына биз анжир, инжир деп коет го, инжир, анжир багындабыз. Мынаны карагыла, булар иштейт экен да. Мына дарактарды карагыла, туугандар, бөлүшүп койгулачы. Ким эфирге кирсе, бөлүшүп койгула, туугандар. Мындай уникалдуу бакты күнүгө көрө бербейсиң да. Бул эми, бул дагы маточникпи эми? Будан дагы маточник чыгарасыңбы? Жок, мындан меме алабыз. Меме аласың уже. Бул уже готовый бак экен да. Анжир багы. Канча жыл болду буга? Үч. Үчүнчү жыл ушундай болуп койду. Üçüncü yıl bitti, dördüncü yıla vardı azır. Төртүнчү жылга Bunu кетти. üzüm gibi her yıl kesiyoruz. Bu bir yıllık sürdü. Бир жылдык сүрүмү ошончо болдубу? Şimdi buradan keseceğiz. Senin altından. Hepsini. Bunu üçüncü ayda keseriz bunu. Yılına çıkan sürgün meme verin. Çöp. Bunların баары меме. Ооба, мыналар меме. Анан мемесин алгандан кийин кайра кесесиңерби? Aha, şu budakta 50-60 meme olur. Ушуда, ушул бутакта. Aha. Bunu biz üçüncü ayda keseriz. Bucaktan bu yeni budak verir. O budakın Жаңы баары бутагы. meme olur. Hasat bu şekilde. Hiç ağaca çıkmadan. Бийик чыкпайт деген. О, мынабу эски бак экен да. Высокорослый. Высокорослый анжир тетик экен мурдагы. Мына айырмасын карагыла, мынабу высокорослый технология, классикалык технология. А бул болсо уже жаңы. Бул карлик экен да, карликовый подвойда экен. Мына карагыла, бири бирине окшотуп, экөөнү ортосун айырып туруп, мына жасап коюптур да. Шим молодцы. Тунук эле көрүнүп атабы? Соня. Төлөгөн, ассаламу алейкум. Тунук эле көрүнүп атабы? Кандай көрүнүп атат? Быжырап айтабы? Вообще класс экен да, а? Классика жанры. Өтө күчтүү экен, а? Багбан. Bunu bulacaktan üçüncü ayda kesip alamız. Үчүнчү айдабы? Aha. Aha. Bu taze budak verir. Taze budakın her yerinde Meme olur. yamburağında meme olur. Bu budakı 2 yıl östürmez biz. Yılına kesip alamız. Yılına kesip alamız. Yeni budaktan meme alamız. İri meyve alır tek yıllık olduğu için. Genç ağaç. Онан да кескен жерлери турат го. Aha. Yılına keseriz bunu. Yılına. Bunu östürmüyoruz hazır. Budağını östürüp çöp meme alış için. Bunca terbiye yetiş gerek. Terbiye veririz buna. Doğru. Balaya veriş gerek terbiye. Düşündün. İyi O darak. yol sıralı. Ya bak orada kuruluşunu göstereyim. Bir yaş geri. 2 yaş geri pardon. Эки жаштыктары. Yok olacak da 1 yaşta bolganları var hazır. 1-2 yaşta bolganları var. Buna köp kişinin gereği yok. Бул бакка көп кишинин кереги жок, э? Yok. Бир бакман жетет да. 1 гектарга. Yeter. 1 гектардан канча түшүм берет эми? 1 hektardan 10 hektardan ne kadar toplamda verim alınır sizce diye. 10 dekardan 1 декардан канча, 10 сотиктен? 10 sot, 1 dekardan veya. 40 ton. 10 dekardan 40 ton. 1 hektardan 40 tonla alış mümkün der. 40 тонна анжир, э? Инжирдин килограмм бизде 200 сом болуп атат. 40-50 tonla alış mümkün der. 1 hektar yerden der. Bir işçi bir saatte 100 kilo topluyor. 1 саатта 100 кило терип коет экен да, э? Aha. Şeyde diğer ağaçta bir günde 100 kilo topluyor. Bunca der bunlar küçüne bolgandan der. Bir kişi der işleyen bir kişi gününe 100 kilo, 1 saatte 100 kilogram meme alat der. Бир күндө Çoğultup der ha. чогултуп алат деген, а? Bir Бир саатте 100 килограмм чогултат дейт азыр. Мына ушул бизге Баткенге болобу мына инжир? Вот. Ушундай кылып өстүрүп алсак болот, а, Баткенге? Бу инжир башкача инжир эмес. Бу инжир тарбия менен, кесиш менен мынча болот. Кесип, Буну тарбиялап деген, а? Башкача сорта дейт. Бу Бурса сиягы дейт. Аты айтылат. Буну кесип албасаң, бу чоң да болот. Буну тарбиялайт экен да, э? Тарбиялат. Бул канча жылдыктар? Бу бир яш бүттү, экинчи жаш бу азыр. Бирден экиге кетиптир да. Bu hani kuruluşunu görürsün diye şey. Böyle. Мөмө бар экен, а, буда дагы. Берет экен мөмө, а, уже. Bu büyüdükçe verim artıyor. Kalınlaştıkça yani. Бу же азыр дер. Калын болсо, чоң болсо дер, мөмөсүнү көп берет дер азыр. Мөмө көп берет деген. Алло. 1 гектарга ушул эмеде, Лейлекте, Баткенде ушундай анжир кылып алсаң, баягы бул жөнөкөй анжир эмес экен, баягы базарда 200 сом сатылып аткан анжир эмес дейт. Бул баягындай кара анжир болот экен. Ошондой күчтүү анжир болот экен да. Бирок үстүндө эле жаап, баягындай сууктан сактап, ондой мындай эмелер жасаса болот экен да. Мына ушул Баткенге мына ушудан дагы эки тиргим бар да, мына зайтундан карагыла. 1000 жыл жашайт экен да мына зайтун, 1000 жыл, элестетсең. Мына Баткендин аябай ысык жерлерине мына кара, бакты карайт экен да, мына жерин кара, жумшак, борпоң жери. Мына бутуңду мындай кылсаң, кирип атат, мынаны кара, мына. Мына. Кирип атат бутуң. Жумшак жерлери. Мына зайтунду карагыла. Жалбырактары. Шесон. Мандарин бышыптыр буякта. Мандарин бышып сатылып атат экен мандариндер. Мандарина дейт. Мына, туугандар, анжир бакка келдик. Анжир. Кара анжир, фиолетовый анжир. Ар кандай анжирдин сорттору экен. Мына карагыла, мына бетонду. Биз дагы мынандай бетон куюшту үйрөнүшүбүз керек да, мындай бышык кылып. Мына укаланып кетпей турган кылып, анан мынандай уголоктордо мынаны жасашты үйрөнүш керек биз дагы. Мынандай кылып туруп, тартып туруп, мына мыкты такап койсоң, кармап калат экен да, мына эмени мына өзү айландырып кармайт экен да. Тартат экен зымды өзү. Эми иштей турган иш көп экен. Иштеш керек. Кыймылдаш керек. Arap kargoyla Isparta merkez şubeye gönder, ben oradan alacağım. Benim adıma Isparta merkez şubeye gönder Arap kargoyla. Sizin firmanın kaşesini de gönder yani. Firmanın kaşesini vuracağız. Ben imzalayacağım sadece. Hani firmanın kaşesi. Klasik ağaçta da. Sert kesim yaptığın zaman aynı kağıdın içine koy, Aras kargoya. Peki sürgünleri alabiliyorsunuz. Isparta merkez şube. Aras kargonun merkez şubesi vardır orada. Yani gövde ne kadar büyük, sürgünler o kadar geniş. Bana yakın olan yer. Ancak bu olmamalı. Buradan kesilecek. Tek yok, hani eski ağaçlarda bu hale getirdiğin zaman gelişmeyi görüyor musun? Evet. Bak, bunun hepsinde birer meyve var. Bu değer, ama o çatallar olmayacak. Çoğun yaşta ağaçlar bunlar der, incir ağaçları. Bunları der, terbiye ediş için der, bunca kıldık der. Bu azır der, bu budakların bağrında 70'ten 80'den meme yılında bolup der. Азыр бу ичкиндектери болмайыш керек дер. Havalanma için. Күн көрүш керек дер. Ооба. Таза аба кириш керек дер. Ошон үчүн ичиндеги бутактарды алыш керек. Керек. Бу үчүнчү айда дер будаклары алабыз ичкинде дер, ичкинде дер күн кирет, аба киргизет дер, проблемасы болмойт дер. Канча түшүм берет? 1 ай, 2 ай түшүм бере береби? Инжир kaç ay verim yapıyor? İncir kaç defa toplanıyor? 2 ay boyunca toplanır. 2 ай, э? 60 күн. 60 күн акырын терип сата бересиң деген. Haftada 2 gün. Hafta 7 günde 2 gün. Bir haftada 2 gün. Бир аптада 2 күн теретет, а? Мына зайтун дарак. Бул даракка канча жыл болгон экен? Klasik ağaç. Zeytin kaç yaşında sence? Var mı 100 yaşında? Zeytin mi? Hı. 30 vardır. 30 бар, а? 30 жыл болуптур мына зайтунга. Ya bu bakımla Bu kadarcık mı? Ya bakımla ilgili bir şey. Bilen her yaşıt şey yapmaz. Мынау классика. Анжир, классика анжир экен. Bu da güzel bir ağaç. Bunun da memesi köp cakşı. Bunu da özürü kişileri tarbiye kılsa, budayıp, karayıp, cakşı kılsa bunun da memesi köp cakşı hazır. Жакшы. Мына эмне, анарбы? Мына? Ha, anar. Анар, а? Aha. Мына дарак анар экен да, мына дарак болгон. Көрдүңөрбү? Мына ушундай кылып, мынаны дагы бутап, жакшынан караса сонун. Бул эме экен. Мынабы анжир экен, тетиги зайтун, мынабы анар. Мына болсо мандарин, мандарина. Азыр мен силерге мандарин терип беремин. Азыр мандарин көрөсүңөр. Терсе болобу, болбойбу билбейм. Бирок мандаринди көрсөтүп коеюн да силерге. Мына мандарин. Мандарино. Машалла. Да. Мынаны карагыла. Мына мандарин. Пышты. Так. Бирөөнүн багынан бурдаган болобу, болбойбу деп молдолордон сурап туруп иш кылайлы. Дамлалардан. Мына зайтунду кырккан экен, мына карагыла, канча жылдык зайтун бул, жөн эле биз 100 жылдык зайтун экен да бул. Эми бул Түркияда элдер ушу бак менен оокат кылат экен да, бак менен. Муну кесишти үйрөнүштүр, бутаганды. Буга деген сугат системасын өзгөртүрүштүр. Дарактын өзүнүн формасын өзгөртүптүр, ошентип көп түшүм алышыптыр да. Көп түшүм алышат экен. Окумуш эми, молодец. Не дейбиз эми? Азамат дейбиз да. Башка эч нерсе жок. Мына ушу Баткендик, мына Ала Буканын Өзбекстанга жакын райондору, мына Төмоюндук туугандар, силер ушундай инжир бак кылсаңыздар болот экен. Сонун болгудай силерге. Мейли, ассаламу алейкум туугандар. Дагы жаңылыктар болсо дагы көрсөтөбүз, э? Мейли, ассаламу алейкум.